Саламатсыңарбы балдар. Баарыңарга жагымдуу маанай каалайм. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы этиш, глагол. Этиш деп эмнени айтабыз? Заттын кыймыл-аракетин, ал-абалын билдирип, эмне кылды, эмне кылып жатат, эмне кылат деген суроолорго жооп берген сөздөр этиш деп аталат. Мисалы, Айнура менен Талант эмне кылып жатышат? Айнура менен Талант селкинчек тээп жатышат. Мына бул мисалда биз эмне кылып жатышат деген суроого тээп жатышат деген кыймыл-аракетти билдирген сөз менен жооп бердик. Бул этиш болуп эсептелет. Эмне кылды? Что сделал? Бул суроого сүрөт боюнча жооп беребиз. Азат китеп окуду. Читал. Актан үй бүлөсү менен сүрөткө түштү. Сфотографировался. Алтынай үй жыйнады. Убрала. Кийинки сурообуз эмне кылып жатат? Что делает? Ат чөп жеп жатат. Кушает. Жожо курт терип жатат. Собирает. Кар жаап жатат. Идет. Кийинки сурообуз эмне кылат? Что сделает? Актан менен Акылай досторуна барат. Пойдет. Акылай кыздар менен ойнойт. Будет играть. Актан бөбөгүн ойнотот. Будет играться. Бүгүн биз Кыргызстандын борбору Бишкек шаары менен таанышабыз. Столица Кыргызстана. Кыргыз Республикасынын борбору Бишкек шаары. Ал бак дарактуу, көрктүү шаар. Мурда Бишкек Фрунзе деп аталган. Азыр Бишкекте көп кабаттуу имараттар, үйлөр курулган. Шаарыбызда көптөгөн гүлзарлар, бакчалар, сейил бактар бар. Борборубузда опера жана балет театры, кыргыз жана орус драма театры, филармония, цирк жана кинотеатрлар, музейлер бар. Мына балдар, көрдүңөрбү? Биздин Кыргызстаныбыздын борбор шаары Бишкек жыл сайын көрктөнүп, гүлдөп, өсүп өнүгүүдө. Шаарыбызды таза сактайлы. Анда эмесе, бүгүнкү күндү баарыңарга ийгилик каалайм. Саламатта калгыла балдар. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат.